Жалпы, Садыр Нургожоевич, спецтехника 104 даана келди. Бюджеттен 1 миллиард сомго бул спецтехника келди. Анан кийин баягы суу сактагычтарды тазалай турган эки, алты, сегиз техника келет. Бүгүнкү эки техника келди, аны көрөбүз. Анан кийин 40 даана тротуарларга жеңил машина алып берип атабыз. Жак, мына жак, ошо пикаптар сыяктуу. Ошондо жалпысынан 150 техникага жакын азыр бүгүнкү күндө ошол жерде тапшырылат. Садыр Нургожоевич, бул Орто Токойдогу жашаачулар сизден суранган. Мына ушул сизден атыңыздан белек кылып атабыз. Балыкчы апабыз. Мына бул амфибия, баягы плавучий. Бул кирет дагы тазалайт суу сактагычтарды, суу сактагыч тазалайт. Бул бульдозер, бул 250 куб таштайт. Анан кийин мына бул жерде спецтехника бүт азыр канал өзүбүз курганга бүт бар, жок бар азыр. Мына үч кубовый бул погрузчик. Бул, значит, бетономешалка готовый место. Ооба, билем, өзү аралаштырып. Өзү аралаштырып, өзү сразу бетон кылып коет. Манипулятор мына ушундай алып атабыз. Анан кийин бул жерде тралдар. Бул 12 метрлик ковш стреласы гусеничный, ал 13 метрлик. Бир маселе, биз мында, мисалы, южный региондорду ушундай окшогон драглайндар жетпей, Өзбекстандан алып келчүбүз. Азыр эми алып келбейбиз. Эмдиги жылы Ар бир районго бирден берип атсаң. Үч техника азыр берилет, үч техника берилет азыр. Эмдиги жылы дагы 360 техника келет, 20. Гранттан уруксат бербедиңизби? Биринчи кварталдан 350 келет да. Ошондо райондо бизде биз ДЭУларды накачаем техника менен, анан УОСто бүт бронированный флаг пайда болот да райондун. Узун экен аябай. Бул узун, алыстан таштап тазалай берет. Садыр Нургожоевич, биз районду усилить этейин деп атабыз, күчөтөйүн деп атабыз. Өзү тендер жок эле, өзү курабыз. Азыр бүгүнкү күндө мына, мисалы, дарыяда мына чыккан канал, бул бизге карайт азыр, бизге карайт, УОСко карайт да. А мына каналдар бизге карабайт. Ошо бөлүп салышкан да. Ушул мына фермерлер ушу нааразы болуп атат да. Ушу мына каналдардын баардыгын биз өзүбүз баланска алабыз. Баланска алгыла. Баланска алабыз дагы, анан райондорду усилить этебиз. Өзүбүз анан курулуш кылабыз, каналды өзү курабыз, капитальный курулуш кылабыз, тазалайбыз, бар жокту өзү кылабыз. Мына ушундай, мына карасаңыз, азыр бизге баланста 5885 километр. А тигилерге? Алар ошонун баардыгын алабыз. Бюджеттен жазалат да. Азыр айлык Жолдор каралбай калганы, бул каналдар каралбай калганы ошо. Ошонун баардыгын баланска алабыз. Өзүбүз бул жерден акчаны да топтойбуз, сууну да алып келип беребиз. Все, эң туура болот. Ушуну өзүбүз кылабыз. Местный бюджеттен алып канал тазалап, башкасына кетип. Анан жаңылык. Жаңы технология баягы. Баягы каналга салган. Каналга салган баягы канвас, Англиядагычы. Катып, сразу катып калат. Сразу катып калат. Мынакей. Чакташып билбейм. Катып калганы азыр. Суу куюп коесуң, сразу 50 жыл эксплуатация, гарантия. Буну эмдиги жылы Сен бетондогондон көрө муну шарт тиги түздөп туруп эле муну салып туруп. Профилин жасап туруп эле, ушуну салып эле кете берет да төрт киши. Арзан да болот, анан бат да болот. Анан кийин буну азыр биз сүйлөшүп атабыз завод курганга. Биз өзүбүздө муну бул немени өзү токтоп деп. Бизден чыгарайлы деп атабыз. Баягы пикаптар мына ушул баягы баягы РУАРга берилет. Мына бизде райондо РУАР, районный управление аграрного развития, эмнең бар десең, эчтеке жок. Кабинети акимчиликте жана башка жакта. Ошого биз күчтөнтөбүз. Азыр ар бир мына районго РУАР менен спецтехниканы күчөйтөбүз. Ушунда биз райондун деңгээлинде жок дегенде кичине аграрный жагынан күчөйтөбүз. Саламатсыздарбы, ардактуу мекендештер, агро өнөр жай тармагынын урматтуу кызматкерлери! Элибиздин токчулугуна, түшүмүбүздүн молчулугуна кам көргөн ишиңиздерди албан албан ийгиликтер коштоп жүрө берсин. Алгач сиздерди айыл чарба кызматкерлеринин күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Бар болуңуздар! Кыргызстандын айыл чарбасы өлкөбүздүн экономикасына арка бел болгон артыкчылыктуу тармактардын бири. Ал сапаттуу мол продукция өндүрүүгө жана аны менен тышкы соода сатыкка атаандашууга, кайра иштетүүчү ишканаларды ачууга жана жумуш орундарын түзүүгө шарт түзө турган негизги багыт деп эсептеймин. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк өзгөрүүлөрдүн шартында. Республикабыздын агро өнөр жай комплекси азык түлүк коопсуздугун камсыз кылууда, өзүнө коюлган стратегиялык милдеттерди аткарууда бир топ ийгиликтерди жаратып келе жатат десек, жаңылышпайбыз. Биз агрардык өлкө саналган Кыргызстандын айыл чарбасын ар тараптан колдоо менен өнүктүрүүнүн үстүндө иш алып баруудабыз. Мамлекет тарабынан айыл чарба өндүрүшүн колдоо максатында мамлекеттик инвестициялар программасынын алкагында жети инвестициялык долбоор, ошондой эле айыл чарбасын каржылоо, агро өнөр жай комплексин насыялоо долбоорлору, ирригация тармагын каржылоо, айыл чарба техникаларынын лизинги ийгиликтүү ишке ашырылып жатканын көрүп жатасыздар. Мына ушундай колдоо иш чараларынын катарында бүгүнкү жакшы саамалыкты да кошууга болот. Буюрса, алдыбызда каз катары тизилип турган мына бул техникалар айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө чоң салым кошот деп мен терең ишенемин. Жер жерлерде айыл чарбасы жаатындагы иштерде техниканын жетишсиздигинен өндүрүлгөн продукциянын өздүк баасы кымбат болуп келүүдө. Биз айыл чарба техникалары менен камсыз кылуу аркылуу айыл чарба продукцияларын рынокто атаандаштыкка туруштук бере турган абалга жеткирүү максатын көздөп жатабыз. Ушуга байланыштуу агро өнөр жай комплексине мамлекеттик чоң колдоо көрсөтүлүп жатат. Албетте, анын жыйынтыгы тармактын өнүгүшүнө алып келет. Мына бүгүнкү иш чарабыз бюджеттин эсебинен аскердик техника алуудан кем эмес мааниге ээ болгон иш чара болуп жатат десек болот. 2021-жылдан бери айыл чарба техникаларынын лизингине жалпысы 12,4 миллиард сом бөлүнүп, бул каражатка 3639 айыл чарба техникасы берилген. Бүгүн суу ресурстары кызматына республикалык бюджеттин эсебинен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, 1 миллиард сомго сатылып алынган 112 атайын техниканы бергени турабыз. Ошондой эле 83 миллион сомго сатылып алынган 48 кызматтык автоунааны райондорубуздун агрардык өнүктүрүү башкармалыктарына тапшырганы турабыз. Бул техникалар айыл жериндеги дыйкан фермерлерибизге өз убагында суу жеткизүүгө, райондук айыл чарба башкармалыктарынын жетекчилеринин ыкчам иш алып баруусуна өбөлгө түзөт деген ишеничтемин. Ал эми эмдиги жылы болсо суу кызматын 400дөн кем эмес атайын техника менен камсыз кылалы деген планыбыз бар. Урматтуу мекендештер, дүйнө жүзүндө болуп жаткан экономикалык кырдаал кээ бир өлкөлөргө кризисти алып келсе, кээ бирлерине мүмкүнчүлүктөрдү жаратууда. Мындай шартта алдын ала дыкат талдоо жүргүзүү менен жаңы рынокто өз позицияларыбызды тактап, ыңгайлуу багыттарда экспортту көбөйтүүгө басым жасашыбыз керек. Ата Мекен агро өнөр жай комплексин өнүктүрүүгө, анын натыйжалуулугун жогорулатууга, тамчылатып сугаруу сыяктуу жаңы технологияларды колдонууга, материалдык техникалык базаны жана өндүрүштүк кубаттуулуктарды модернизациялоого, ири инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга биринчи кезекте көңүл буруу зарыл. Тармакты санарипке трансформациялоо, инновацияларды, биотехнологияларды жана жасалма интеллектти киргизүү заман талабы болуп турат. Айыл аймактарынын социалдык инфратүзүмүн, инженердик тармактарды жакшыртуу, адамдардын жашоо сапатын жогорулатуу боюнча ырааттуу, ыкчам иш аракеттерди көрүшүбүз керек. Кадрларды, айрыкча илимий потенциалды калыптандыруу, квалификациялуу адистерди даярдоо маанилүү багыт экенин эстен чыгарбашыбыз керек жана бул маселелерди дагы колго алышыбыз керек. Урматтуу агро өнөр жай комплексинин кызматкерлери, мына бүгүн сиздер менен бирге жаңы Кыргызстанды куруу жолунда баратабыз. Бир топ иштерди жасаганга үлгүрдүк. Ошол эле маалда алдыда дагы көп амбициялуу пландар, милдеттер турат. Биз агрардык өлкө катары климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшүү менен бирге айыл чарба товарын өндүрүүчүлөрүнүн көптөгөн жетишкендиктерине жетүүсүнө шарт түзүп, алдыга кадам таштай беришибиз керек. Берилгендикти, чымыркана аракет кылууну, изденүүнү, бекем эркти жана кайрат күчтү талап кылган жоопкерчиликтүү ишиңиздерди дайыма ийгиликтер коштосун. Сиздерге чың ден соолук, күч кубат, үй бүлөлүк бакыт таалай каалаймын. Дагы бир жолу кесиптик майрамыңыздар менен куттуктаймын. Эми алдыңыздарда турган техникалардын сертификаттарын тапшырып коюуга уруксат этиңиздер.